Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Аравандын Гүлбар айылында. Гүлбардан, достор, бир тектүү бир таамай ат сатууга чыгып турат. Алдыңыздардағы тору кашка аттын сиздерге бир маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Ат тууралуу жыргал бир кыскача маалыматын берет. Сиздер менен чогуу атты толук маалыматын, мүнөзүн, баасын сиздер менен чогуу кылабыз. Жыргал, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Рахмат, ака, өзүң. Тынчсыңбы? Сенекен, рахмат. Жыргал, кандай аттын маалыматын беребиз? Биздер бир ат тууралуу кыскача мүнөздөмө берчи. Маалыматын берсек, өтө улагы таамай ат, ака. Улагы ишеничтүү атпы? Ишеничтүү ат. Зор ат. Таза кыргыз жылкысы окшойт, а? Кыргыз жылкы. Таза кандуусунан. Таза кандуусунан. Эми канча жылдан бери бул Гүлбарда чабылып жүрөт неме? Бул Гүлбарда чабылып жүргөнүгө бир жылбы, 2 жыл болуп калды. Өзүм акаларым аты. Бир жыл, 2 жыл болуп калды. 1-2 жыл болуп калды. Улагы өтө зор ат. Мындай палбандар чапканбы же? Палбандар чапкан. Азым палбан өзү ашпайбы? Өзү дагы чабып жүрөт. Өзү чабат, а? Өзү дагы чоң жыйындарда жарап жүргөн бала. Эми жашы тууралуу канчасы болуп калды? Бунун жашына келсек, 2 асыр. 2 асый. Ооба. Бул 5 жаш экен да? 5 жашар, ооба, бул жашар. 2 асыр. Быйыл кандай бир жыйынтык чыгардыбы? Быйыл жакшы чабылды, ушу өзү чабылып жүрөт, жакшы. Ат зор. Ат ама мындай тону дагы таза ат экен, а? Өтө таптаза. Таза ат экен. Мынакей, жүгүрүшү. Бою канча чыгат эми? Бою бир Азыр алтымыш, ака. Чыргал. Бою 1,60. 1,60. Ооба. Бою 1,60. Мына, достор, таза кандуу. Эч бир аралашмасы жок, таза, а? Кыргыз жылкысы, а? Таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкысы. Аралашмасы жок, таза кыргыз. Аттын ден соолугу кандай эми? Ден соолугу өтө зор, ака. Ден соолугунда айып жокпу? Айыбы жок. Сыртына чыгып турат. Сыртына чыгып турат, а? Ушундай токтотчу азым. Мынакей. Топко киришине, чыгышына Evet, кирип чыгышына гарантия бар. Жооп, а? Жооп. Жооп. Мүнөзү кандай эми кармаганга? Өзү кармаганга мындай жаш балдар өтө эле кармай албайт. Бир адамга көнүшүп алгыч чейин сал корсураак, ака. Ачыгын айтып койгон жакшы да. Кара байырдын алиги күчтүүсү, мындай бир, кандай десем, бир өнөр болот, а, сөзсүз, а? Өнөр болот да. Өнөр Жакшы болот. аттын бир алигиндай болот да. Өнөр болот. Бир адамга көнүп алгыч чейин баягындай боло берет. Жыртым турат да. Мына тээп иштеп андай. Тээп тиштеп баягындай адаты жок. Просто мындай баргы чейин кичине зыртым турат. Бир жылоо кылып койчу калып деме. Тизгинде киреби? Тизгинде кирет, ака. Чоң жыйындарда ортодо эле жүрүп атат да. Кайманаты кандай эми мунун? Жыргал. Кайманатыны буну Байтору деп коебуз. Байтору. Байтору деп. Өзү айылда Байтору деп коюшат да. Байтору деп эл тааныйт, а? Эл Гүлбардын тааныйт, эли Байтору баары десе, тааныйт. Мына Гүлбардын эли тааныйт. Чабылып жүргөн ат, ака. Эми бул дыйканчылык болсо керек эми. Дыйканчылык эле. Канчага коебуз баасын бир келиштирип? Бул өзүбүзгө негизи жакшы акчага келген. 1-2 жыл болуп калды, жакшы акчага келди. Бунун баасыны 10 000 долларга коебуз. 10 000 доллар. Ооба. Ат ишеничтүү экен да? Өтө ишеничтүү. Акчасына жараша. Акчасына жараша. Жакшы. Жакшы. 10 000 долларга Байторуну келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Анан айтылган баасынан дагы кеми болот, а, Жыргал, а? Болот, кудай кааласа, соода жүрөт. Бир буроо кылып койчу эки жака. Соодасы жүрөт буюрса, а? Жакшы. 10 000 долларга атты келип көрүп, жеринен көрүп соодалашыңыздар. Кара байырдын таза кандуу. Анан улакта дагы сынаса болобу? Улакта дагы сынап чабып көрсө болот, ака. Эртеге 26-күнү Араванда чоң улак болот. Чоң улак болот. Ошого келип, чабып, сынап көрүп алса болот. Сынап көрүп алса Улактын үстүндө. болот, а? Болот. Жакшы. Жыргал, соодаңды берсин анда. Майли, ака, рахмат, айтканыңызга.